Жанагы көк бышты, көк бышты болчу, азыр кетип калыптыр. Канчага келди? 5535. 135ке чыктыбы? 5000ге карабай бериң, аке, ушу мен чыгарып. 135ке сурап чыгат мына. Болду. Кыйналсаң, дагы бир кыйналасың. 3000 сом кошосуң, 2000 сом. Байкебиз 40 калды деп атат. 40 калды деп атабы? 40 калды деди, 140 калды деп атабы? Жок, канча калды деди өзү? 2000 сом. 140. Бере, өтүп берем, айткан сенен кане, брат. Мына 132ге келди, 140 калды деп жатат. Азыр атты көрсөтөм. Эми ат. Азыркы соода болуп жаткан могул бышты бою 1,60ка барат экен, 3 жаштагы бышты экен. Азыркы кол силкилип соода болуп жаткан кызган ушул бышты, туугандар. Эркек тай Жаныш байкебиз 77 миңге сатты. Мына 2023төгү 1 жаштан өткөн тайды. Эртең менен мынандай кунан сатылды 135 000 сомго, бою 1,60ка жакындайт. Могу тору кашка тайды Замир деген байкебиз 160 000 сомго алды. 2023төгү 1 жаштан өткөн тай экен. Польша аргын деди же польша тай дедиби? Польша тай деди, а? Мына польша тай экен, туугандар. Бою 1,55ке барып калат, а? Барып калат 1,55ке. Могу 1 жаштан өткөн тай, 2023 жылкы туулган. 160 000 сомго азыр базардын эң алды болуп сатылып, байкебиз алды. Кызыккандар болсо, пайда берип алам десеңиздер, азыр байкебиздин номерин дагы айтабыз. 277. 0777 69 50 10, а? Бир эки жетилеп коесуң, телефон салып туруп. Мына польша тай, 2023төгү, эмне, башы көзү аябай чоң экен. Мына базардын эң алды болуп 160 000 сомго алынды. Чу, ха, жаныбар. Чу. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер, балбандар. Бүгүн 3 август, Чүй областы, Бишкек шаары, Бишкектеги Пригородный жылкы базар, туугандар. Видео класс басып, каналга катталып туруңуздар. Азыр жылкылардын адаттагыдай ценаларын билип, номерлерин жеткирип турайын жакшы жылкылардын. Могунда кара ат түшүп калыптыр, жайдак турат. Нургазы байке, бул жаныбардын жашы канча? 5 жаш. 5 жаш, кыргыз эсеп, эки асы. Бул минилгенби? Ооба, мен. Ээри жок алып келдиңизби? Бою канчага барат жаныбардын? Ой, 1,65тен жогору. 1,65тен жогору экен мына. Кара түстөгү ат. Баасын канча деп атасыз? Баасын 500 сурап атам. Баасы 500 000 сом сурап жатат. Азыр мен доллар 84төн болуп атат, аны эсептегенде дагы бир айтып коем. Номерди айтып коюңузгун. 773. +996 773. 90. 90. 60. 60. 81. 81. Мына баасы 500 000 сом сурады. Азыр мен сиздерге курс жөнүндө бир аз маалымат айтып коеюн. Бүгүн 84 болуп атат курс. Могул атты караңыздар, 500 000 сурады мына. 500 000 сурадыбы? 500 миңди бөлөбүз 84кө. 5952 доллар болду мына. Доллар үчүн эсептей бересиздер. Баасы 500 000 деди мына. Калгандарын дагы долларга ушинтип чыгара бересиздер. Мен башка аттарынан маалыматын берейин мына. 1,65тен жогору. Моунда өзүбүздүн кыргыз жылкылар бар экен. Баасы ше, баалары кандай бунун? 115 сурап атам. 115 мына. Эки асы, баасы жөндү, баасы 115 000 сом. Эки асы, бою 1,55ке жакындаса керек. Мына. Номерди айтып коюңузгун. 772. 0772. 18. 18. 47 07. 47 07. Баасы 115 мына. Жумушка да издегендер болсо, мына багып, кышында улакка, айыл убактарга да чапсаңыздар болчу да мына. Негизи жакшы ат экен. Мына жанында да бир шоколад цветтеги ат турат. Урмат байке, сизденби? Биздин. Жаныбарды канча деп атасыз? 280. 280 000 сом, а? Сом. Мына бою канчага барат мунун? Бою 1,58ге өлчөп ала берсин. 1,60да. Карабайыр кыргыз жылкы да? Таза карабайыр. Улагы жакшыбы? Улагына жооп. Улагына жооп. Чаап көрүп ала берет. Чаап көрүп ала берет. Болду. 280 000 долларга өзүңүздөр чыгарып аласыздар, жанагындай эсептегендей кылып. Эми номерди айтыңыз. 556. 0556. 22. 22. 33. 33. 41. 41. Бир эки басып коюңуз, мындай жылоосун көрсөтүп коеюнчу, бул аламанда чалып жүргөн ат, туугандар. Ак Батада чабаттыңызбы? Ак Батада, Манаста. Аэропортто, а? Озерныйда дагы чыгып. Мына, кара байыр жылкысын издегендер болсо, көрүңүздөр, мына, кыргыз жылкы. Баасы 280 000 сом болду. Так, монда дагы биздин кыргыз жылкы турат. Монда чекчеген. Дос, жашы канча? Экасы 5 жаш. Баасычы? Мына, баасы 150 000 сом сурады. Бою 1,55ке барат, а? Кыскасы, 1,50 менен 1,55тин ортосу болуп калса керек, а? Улагы барбы жаныбардын? Мына, улакка көрүңүздөр, мына, буттары, омуроолорун көрүп коюңуздар. Номер бар, номерди айтып коюң. 505. 0505. 25. 25. 55 35. 55 35. Мына, кыргыз жылкы издегендер болсо, мына, бою 1,50 менен 55ке барып калат. Баасы 150 000. Бутун дагы байкап көрөсүздөр, жакшы жылкы экен. Базарга кирген жагында эле мондай өспүрүмдөр да турат. Шеп, канча баш алып келдим дедиңиз? Үч баш. Үч баш. Кайсы? Могу көктөрү, көк тору, а? Көк тору, анан монусу экен. Жылдары кандай булардын, туулган жылдары? Уланга өттү да. Кунан болгондо 2 жаштыктар экен, э? 2022лер экен да. Үч баш байкебизден. Өспүрүм издегендер болсо. Бааларычы, баалары? Болору 125тен. Болору 125тен. Бойлору канчага барып калат? 45тен жогору. 1,45тен жогору. Кыргыз жылкылар, а? Россиядан келген. А, Россиядан келгенби? 5 күн Российский. болду. Мына, 5 күн болуптур. Байкап көрөсүздөр. Номерди айтып бериңиз. 777. 0777. 537. 537. 427. 427. Мына, үчөөнү тең байкап көрөсүздөр. Бул жактары эки бие сатыл. Экөөм канча болду? Булар сатылып кетиптир негизи, сурайын десем. Ал сойгонго кетти алар. Азыркы байкебиз мына үч өспүрүмү. Эми мен башкаларды тартам. Канча келип калды баасы? 120га келип калды. 120. Бышты, бою 1,60ка барат. Бул жакта 120 бердик да. 120 бердик бизде да. Сатуучу болбой атабы? Болбой эле, 145 деп. Сатуучу 145 деп атыптыр, мына. Байкап көрүңүздөр. Сурап жатат. Таанышып алайлы деп колуң берип учурашсаң, э? Сака? Таанышып алайлы деп колуң бердим айтып аке деп. Ошентсең. Мына. Байкап көрөсүздөр, соодасы бүтөбү, бүтпөйбү, аны билбейбиз. Эме болгондон кийин ютубка баш жагына болсо кошуп коем. Өспүрүм издегендер болсо, данчак породасындагы мондай кунан бар экен, 2 жашта. Бою канча барып калат, мынанын? 1,55тин үстү. Бул 2022-жылкы, э? Кунан болгондо. Мына. Буттарын байкап көрөсүздөр. Баасын канча сурадыңыз? Баасы 170 000 сом сурады. Арт жагынан дагы айлантып көрсөтүп коеюн. Мына, жандар. Арт жагы мына. Өзү алтын цветте экен, золотистый болуп. О, номерди айтып бериңиз. 0704 17 97 76. Мына, а, 72, а? Аягы 72 экен, мына. Данчак породасындагы издегендер болсо, байкебизге байланышасыздар. Дос, канча деп атасың баасын? 130. Ургачыбы? Байталбы? А, бээби? Таза кандуубу же полукровныйбы? Таза кандуу бээ издегендер болсо, мына, баасы 130 000 сом. Мыкты бээ экен. Бул жанагындай ат чабышка түшкөнбү түлкү? Чабылган эмес, э? Баасы 130 000. Негизи, мына, тукум алганга бутолор таза. Бышты, 3 жаш, 3 жаш экен да. Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Айта кой. 995. 0995. 07. 07. 10 09. 10 09. Мына, таза кандуу бышты издегендер болсо, байкап көрөсүздөр, мына. Может, таптап күлкөгө кошсоңуздар кандай болот, аны биле албайм. Мына. Өркөчү жакшы. Боюнун бийиктиги 1,55тин айланасы болуп калат. Казаганда англичан. Аме, коюңчу. Таза кандуу англичан дейт мына байкебиз. Жашы кандай болуп калат? Жашы куна. Жашы кунан, таза кандуу англичан. Баасычы? Баасы 75. Баасы 75 миң сом экен мына. Сиз Ош, Бишкек эмеде каттайсыз, а? Ооба. Ош, Бишкек кайсы жака чейин доставка кылып атасыз? Любой Кадамжайга чейин. Кадамжай, Ош, Бишкек, Жалал Абад, Өзгөн, кыскасы, Кадамжай, Ноокат, а? Мына байкебиз любой жака каттайт, өзүнүн чоң фура окшогон мына жанагындай коневоз бар. Байкебизге байланышсаңыздар болот, аты Азат деген. Кимге доставка кылыш керек болсо, мына Бишкектен любой жаныңыздар алып барып берет. Өзү дагы бойдок бар. Бетине жанагындай жүрөкчө коюппу? Так, жандар. Кыз керек. Так, кармай бериңиз. Азыр байкебиз номерин айтып коелу. Кармай бериңиз, кармай бериңиз. Эми сиз жанагы Ош, Бишкек каттаган линияңыздагы постоянно жанык номерди айтыңыз. 770. 0770. 77. 77. 44. 44. 00. 00. Мына. Кой, уй, жылкы, любой мал жүктөй бересиз, э, мал жандык, э? Чочкодон башкасы любой. Чочкодон башка любойун жүктөйт экен. Мына байкебиз келтирди. Бул жагын. Жылкы жакса да чала бересиздер. Ош, Бишкек, Кадамжай, Ноокат, бар жок жагына байкебиз доставка кылат мына. Моундай келечектүү өспүрүм издегендер болсо, мына. Болду, байкап көрөсүздөр, кызыл ноктодо турат. Бою канча баратат? 1.50гө жетип жетпейт. Жашы 2023төгү, а? 2023, а? 2023тө туулган. Канча болот? Баасын канча деп атасыз? 160. Баасы 160 миң сом. Азыр айланып да көрсөтсөм, номерди айтып кое бериңиз. 707. 0707. 89 99 63. 89 99 63, а? Мына. 2023төгү өспүрүм. Азыр арт жагында азыр айланып көрсөтүп коеюн. Соорулары дагы жакшы экен негизи мына. Баасы 160 миң сом сурады. Соодасы бар. Мына. 160 кем? Бою 1.60, ой, 1.60 эмне, 1.50гө жетип жетпей калат экен. Мону дагы бир жакшы өспүрүм турат. Тору түстөгү, башы мына кочкор баш экен. Жаныш байке, жашы канча? Жашы 1 жаш. Жашы 1 жаш, 2023төгү тай экен, э, тору кашка. Кайсы жагында? Мен ар жагында экен, а? Мен барып көрсөтүп коеюнчу. Негизи жакшы тай экен мына. 2023төгү табросы да бар экен, 23 деген. Бою канчага барат жаныбардын? 1.50гө барып калат мына. Баасын канча сурадыңыз? Баасы 150 миң сом. Так, номерди айтып бериңиз. 0772 95 53 80. Бир эки бастырып коюңуз. Мына баскандарын көрдүңүздөр. Негизи 2023тө бою 1.50 жакшы туугандар мына. Мен көп эле полчуларды тарттым. Бул полчулардын бою 1.50, 1.55ке жетпей калат да, даже 1 жаштыктарынчы. Негизи мына 1.50гө жакшы, байкап көрөсүздөр. Кыргыз жылкыбы? Атасы Польша экен, а так гибрид болуп калат мына. Могул атты жана 125 миң деп тартканма, 125 деген са баасы? А, 115 деген. Баасы азыр пока 100 миңге келип, бул жакта соода кылышып, азыр соодалашып бүтө элек мына 100 миңге сурап чыгат. Бул жакта байкелерибиз. Мына номери так жана ютубта айтылган, азыр дагы болсо айтып коебуз. Дагы бир жолу айтып коебуз номерди. 77. 0777 69. 69 50 10. 50 10 деген номерге байланышасыздар мына. Баасы азыр 100 миңге кошсо берем, э. Акча срочный. 100гө кошсо эле бересиз, Тез э? чалсын. Болду, болар. Мына сразу чыгарам алып буюрса. Мыкты аргымак экен. Так, бул жакта дагы бир жакшы тай кирип калыптыр. Ушуну азыр анча мынча кармап соода кылыш, соодалары келбеди. Канча сурап атасыз? 125 миң сом сурап жатыптыр мына. Көрүңүздөр. Породасын кандай деп аттыңыз? Апасы дончак. Ана дончак. Атасы карабайыр. Дончак менен кыргыз жылкынын аргыны, полукровный жылкы болуп калат. Аргын. Мына. Жашы канча? 1 жаш. 1 жашта, ана мойну узун экен. Бою канча барып калат? Мына Жаныш байкебиз жакшы жылкылар кармайт. Башка жылкылар болсо да байланышсаңыздар болот. Баасы 125, а? Номериңиз кандай эле? 772. 0772. 95. 95. 53. 53. 80. 80. Мына. Тартыла таяр. Байкебизге 24 саат чала бересиздер мына. Так, монда чарба тайлар да бар экен. Бул чарба тайлардын дагы маалымат сиздерге жеткирип коеюн. Жигит, баалары канча деп атасың? 80ден деп атабыз. Баасы 80ден. Жаштарычы? Жаштары экөө тең 1 жаш. Экөө тең 1 жашта мына 80 миң сомдон сурап жатат. Могу жигит, эки жигит кармап турат жаныбар. Бул жака жетелеп коеюн, иним. Жетеле бер. Мына экөөң тең даана тартып коеюн. Баалары 80 миң сомдон. Болду, болду, ушундай карап туруп эле. Шеф, номериңиз барбы? Киргизип коеюн. 0702. 0702. 23. 23. 13. 13. 35. 35. Мына. Тайларга жакса байкебизге чала бересиз, хозяин биянда.